Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Борбор калаада турабыз. Бишкек шаары бул жер. Анан аркамда өзүңүздөр көргөндөй, ишкана экен. Ушул жерге келип, биз эсинен сурадык, эми видео тууралуу баягы YouTubeга түшүрөлү деп сүйлөшкөн жокпуз. Бирок айта кетчү нерсе, ушул видео Кыргызстандагы электроэнергияны сатуу боюнча болмокчу. Аркамдагы 1 мегаватт станция, күн электростанциясы. Бул мен оюмча ушул Бишкек шаары ичи мындай станция жок. Эсимен сүйлөшсөк, сатып баштаптыр. 4 сом 22 тыйын деди. Негизи 3 сом 40 тыйындан баштап 4 сом 42 тыйынга чейин сатса болот да. Ушул кайра калыбына келчү электроэнергияны деп коет го, ВИЭ деп коет эмес, орусчачы. Анан абдан сонун проект экен. Биз эми ичине кирип жакшы көрө алган жокпуз. Болгону ошол сиздерге көрсөтүп берип аткан нерсе. Ушундай станцияларды коюп, бизнес катары мамлекетке сатса болот да. Бул башталды мына азыртаданчы. Анан эми 1 мегаватт бул абдан чоң проект. Эсинен сурасак $1 миллион чейин каражат кетти деп жатат. Мен айта кетчү нерсе, чакан мисалы үйгө коюп атпайсызбы, жанагындай 15 киловатт, 20 киловатт ошолорду сатуу боюнча кылса болот да. Мисалы үйүңүздөргө да колдоно бересиздер, ошол эле мезгилде мамлекетке дагы сата берсе болот да. Ушул тууралуу дагы айтып берейин, жол жоболорун көрсөтүп берүүгө аракет кылайын. Жол жобосу болсо достор мындай болот да. НЭС Кыргыз Республикасынын энергетика министрлигине келип туруп, ушул жерден келишим түзүлөт. Бирок келишимге чейин 15 киловаттка чейин бул микрогенерация болуп эсептелинет. 15 киловаттка чейин лицензия алынбайт да. Эгерде 15 киловаттан жогору болсо, мисалы үйгө деле жанагындай дүкөнгө деле койгондо бир 30 киловатт болуп кетсе, демек лицензия алууга туура келет экен да. 15 киловаттка чейин лицензия кереги жок. Ошол министрликке келип туруп, ошол жерден техникалык шарт алынат экен. Ага чейин болсо архитектурага барып, үйдүн жанагындай документтерин көрсөтүп, ошол панелдер, канча панелдер жатат, чатырга жатабы же болсо жанагындай жерге коюлабы, ушунун баарын бүт эске алып, анан алар болсо министрликке, энергетика министрлигине макулдугун берет экен. Макулдугун берген соң бул жерден техникалык шартты алып туруп, андан кийин ушул эле жерден келишим түзүлөт. Канча сомдон мамлекетке электроэнергия сатылат, канча сомдон мамлекет электроэнергияны сатып алат. Ошол келишимден соң болду. Өкмөттүн эле тогуна кошулат дагы. Анан үйүңүздөгү коюлган күн электростанция электроэнергияны чыгаргандан соң мамлекетке обратный счетчик деп коет орусча. Ошол эсептегич аркылуу эле кете берет да. Анан акчаңызды алсаңыз болот, же болбосо эми келишимге жараша кетет да, же болбосо кайра кышкы мезгилде мисалы көбүрөөк колдонсоңуз электроэнергияны, ошол маалда кайра эсептешип алсаңыз болот деген кеп да. Аны болсо бул жерде келишим кандай жүргүзүлөт, ошого жараша кете берет. Достор, мына эсиңиздерде болсо 20 киловаттык система коюп отук беле. Анан башында ушул чатырдын үстүндө 10 киловатт система бар болчу да. 10 киловаттка панель, негизи 20 киловатт система, инверторчу. Инвертор бул жерде. Анан ушул чатырга дагы кошумча 10 киловатт коштук да. Эми электроэнергияны сатуу боюнча да ушул кагаз иштери менен азыр үй ээси чуркап жатат. Мен дагы кошулуп жардам кылып атабыз. Буюрса ошол бүткөндөн кийин анан электроэнергияны сатып баштайт. Ошону дагы көрсөтүп бермекмин да. Буюрса бүтөйүн деп калды алчы. Мына ушундай система турган. 20 киловатт инвертор, 10 киловатт аккумулятор, 3 фаза. Эми бул толук система болуп эсептелинет да. Мурда 10 киловаттка эле панелдер турса, азыр 20 киловаттка панелдер турат. Үйдүн бүт керектөөлөрүнө кенен иштетет. Анан ошондой эле электроэнергия дагы сатып баштайт да эмичи. Мынакей ушундай бойлер бар, мисалы бул баняга колдонулат. Андан тышкары үйдүн ичинде кондиционерлер бар. Ошонун баарына кетет.
анан ашыкча электр энергияны болсо сата берсе болот да. Достор, жашыл экономика негизи башталды. Мына сиздерге ушу электр энергия сатуу боюнча мындай кыскача ролик кылып көрсөтүп берүүгө аракет кылдым. Ушундай чакан жанагындай 100 киловатт, 200 киловатт, 300 киловаттка чейин бизнес катары жасап электр энергияны өндүрүп анан мамлекетке сатса болот. Бул жардам катары болуп эсептелинет. Азыр болсо жанагындай кичине асмас бир ушул жеке үйлөргө кыйынчылыктар болуп атат да, могул документация боюнча ошол бүтүрүү иштеричи. Аны бүтүргөндөн кийин жаңы элеки биз койгон үйгө буюрса кошуп, анан көрсөтүп беребиз. Электр энергия канча чыгып атат, канча сатылып атат. Ошонун баарын дагы бир видео кылганга аракет жасайм да. Телефон номерлерди болсо бүт таштадык. Кайрылыңыздар. Тегидеги алыскы жерлерге чейин бара беребиз да, Кыргызстандын бүткүл жерлерине. Көбүнчө азыр сарайларга ушундай буйрутмалар келип атат, жаңандай свет жок жерлерге дагычы. Свет бар жерлерге деле койсо болот да. Коюп бизнес катары бул нерсени карап, анан акча табуу максатында да жасса болот. Видео жакса сиздерден лайк, башкалар менен да бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Көрүшкөнчө эмки видеолорго чейин.